асылбек жээнбеков биринчи май райондук сотуна жеткирилди бүгүн жыйырма жетинчи июлда башкы прокуратуранын асылбек жээнбековду камакта кармоо мөөнөтүн узартуу тууралуу өтүнүчү каралат бул тууралуу депутаттын жактоочусу калыбек жамангулов билдирди булак баракелди бүгүн жыйырма жетинчи июлда биринчи май райондук соту кумтөргө байланыштуу жогорку кеңештин депутаты төрөбай зулпукаровдун ишин карайт ал сотко жеткирилди төрөбай зулпукарев кумтөр кенин иштетүү боюнча долбоорду ишке ашыруунун ар кандай баскычтарындагы коррупция фактысы боюнча күнөөлөнүүдө ал отуз биринчи майда кармалып укмкнын сизосуна киргизилген бишкек шаардык соту жыйырма үчүнчү июнда анын баш коргоо чарасын караган жыйынтыгында депутат укмкнын абагында камакта калтырылган булак баракелди бишкек шарынын вице мери жамалбек ырсалиев бишкек ош жолунун 217 жүз чакырымында жол кырсыгына кабылды маалыматты жалал абад облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн өкүлү айбек сатыбалдиев тастыктады анын айтымында кечээ 26 алтынчы июлда таңкы саат алты чамасында тoйоta үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу уктап кетип токтогул районунун аймагында жол четиндеги тосмону сүзүп алган унаанын ичинде вице мер жана дагы 3 жүргүнчү барат алар денесинен аркандай жараат алып токтогул райондук ооруканасына жеткирилген жабырлануучулардын бири жандандыруу бөлүмүндө жатат айдоочу эч кандай жараат алган эмес бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине катталып кырсыктын келип чыгуу себеби такталууда булак спутник kg бүгүн жыйырма жетинчи июль күнү жогорку кеңештин депутаты асылбек жээнбековдун баш коргоо чарасын кароо боюнча бишкек шаарынын биринчи май райондук сотунда соттук отурум өтүүдө бул тууралуу депутаттын тарапташтары соц тармактар аркылуу билдирди депутатка эркиндик талап кылып асылбек жээнбековго боштондук деген ураан менен беш жүзгө чукул тарапташы чогулуп биринчи май райондук сотунун имаратынын алдында турушат алар соттон адилеттүү чечим чыгарарын күтүшүүдө эскерте кетсек кумтөр иши боюнча отуз биринчи майда укмк тарабынан кармалган булак медиацентр kейж эгемендүүлүктүн отуз жылдыгына карата бишкек шаарында эки жүз жаңы автобус жүргүнчүлөрдү ташый баштайт бул тууралуу бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу бактыбек кудайбергенов маалымат жыйынында билдирди анын айтымында бишкекке кийинки жылы миң автобус алып келүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүүдө Юн айында линияға Өзбекстанда шығарылған ИСОЗ үлгісіндегі 50 автобус керді. Бұл компания менен түзілген келешімден алқағында автобустарды жеткері ұлан толуды. Азыр 40-қа жақын автобус келді. 31-інші августқа чейін линияға 200 автобус шығару пландап жатауыз. 2023 жылға чейін ғаз менен жүрі үші мен ұна жеткері бойынша сүйлі шүйлер жүріттеді Бақтыве Баткен. Чегарадағы құрылыштан наразычылық чықты. жыйырма алтынчы июлда кечке жуук баткен районунун көк таш айылында ички иштер министрлигинин аскерлери жайгашкан имараттын тосмосун оңдоо иштери башталган учурда тажик тарап нааразычылык билдирген тажик тарап дагы өз аймагында курулуш иштерин баштоого аракеттенип кум шагал алып келген баткен районунун акими учкун жоробаев чек арада кыргызстан тарапта он чакты тургун топтолуп турганын абалды көзөмөлдөө үчүн жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жерине чыгып кеткенин азаттык радиосуна билдирди акимдин айтымында чек арада күч кызматтары күчөтүлгөн тартипте иш алып барып абалдын курчуп кетишине жол бербөө үчүн аракет көрүп жатышат жыйырма үчүнчү июлда көк таш айылы менен тажикстандын чорко айылынын ортосундагы кум азар деген жерде тажикстан жарандары ишембилик баштап эки тараптан ок атылган болчу ал окуя боюнча эки мамлекеттин бийлик өкүлдөрү жолугуп аталган участокка эки тараптан тең чек арачылар да жай тургундар да кирбей турууга макулдашкан кыргызстан менен тажикстандын ортосунда тактала элек чек арага үч жүз метрге чейинки аралыкта курулуш иштерин жүргүзбөө келишими бар эки мамлекеттин чек арасынын узундугу тоу жүз жетимиш чакырымдай болсо анын беш жүз он тогуз чакырымы гана такталган булак азаттык жеңиш молдокматов 26-й июлдан баштап ачкачылык жарыялаганын оппозициячыл саясатчынын жардамчысы туран партиясынын мүчөсү Ирлан бекжоро ұлы азаттық радиосына кабарлады анын айтымында 26-й июль күнү жазы кодексінен массалық башаламандықты уюштуруу бойынша шекті жөнінді кабарлама берілген. ал өзіні дағы бір кылмыш иши мақул макул эместигин ачкачылык жарыялаган бекжоро июлда молдокматов менен сүйлөшкөнүн ал сурак протоколуна жана шектүү жөнүндө кабарламага кол койбогонун кошумчалады оппозициячыл саясатчы жеңиш молдокматовту ички иштер министрлиги 6 майда кармаган ага былтыр октябрь окуяларында укмкнын имаратын басып алууга аракет кылган деген айып тагылган кийин берене өзгөртүлүп октябрь окуяларында жапырт аламанды уюштурган деген кине койгон 1 июлда бишкек шаарынын 1 май райондук соту молдокматовтун бөгөт чарасын карап аны 6 сентябрга чейин камакта калтырган молдокматов өзүнүн камалышын саясий куугунтук катары баалап президент садыр Жапаровтың саясатын кескин сындап келет Бұла қазаттық. түркиядағы қырғызстандық мигранттар пенсия ала баштады түркияда пенсия ала баштаган кыргызстандык мигранттар бар экенин жогорку кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин онлайн жыйынында кыргызстандын туркиядагы элчиси кубанычбек өмүралиев билдирди элчинин айтымында туркия жана кыргызстандын өкмөттөрүнүн ортосундагы социалдык коопсуздук келишимге ылайык эки өлкөдө он беш жылдан ашык эмгек визасы менен иштеп камсыздандыруу акысын төлөгөн жарандар эки жактан тең быйыл март айынан баштап пенсия ала баштады эки өлкө ортосундагы социалдык камсыздоо боюнча келишимге президенттер 2018 миң он сегизинчи жылы тогузунчу апрелде анкарада кол коюлган элчи кубанычбек өмүралиев канча киши пенсия алып жатканын тактаган жок ал түркияда жыйырма миңден жыйырма беш миңге чейин кыргызстандык бар экенин айтып пандемияга байланыштуу мигранттардын саны акыркы эки жылда кыскарганын кошумчалады булак азаттык биздин Қырғыстан партиясының ош шарындағы лидери медер абдыманапов алардың партиясын шайлодон четтеткен Борбордық шайло комиссиясынын чечимин саяси чечим деп сыпаттады бул ал азаттыққа берген де айтты Абдыманаповтың білдерішінше алардың партияға қойылған доуматтардың бири да расми анықталып юридикалық ба берілі әйлек болчу Андықтан алар Боршайкомның чечимин жокко мыйзамдуу түрдө жогорку сотко кайрылууга документтерди даярдап жатабыз биз өз укуктарыбызды коргоп соттон утабыз деп ишенем себеби бир дагы расмий катталган укук бузуу болгон эмес буга чейин биздин партиянын атына алты арыз келип түшсө алардын бешөө далилдердин жетишсиздигинен улам кыскарып кеткен бирок сотко өткөнү менен азырынча чечим чыга элек бирок ага карабай Борбордық шайлоо комиссиясы тизмеден шығарып салды Саяси өңүттөгү еле чечим болып қалды, Буға бирөө қызықтар болып тұрат деді партиянын өкілі. бирок абдыманапов қызықтар тараптын аттарын атаған жоқ. Партияның тұрағасы айбек Осмоновта да өтаратып, таратып борбордук комиссиясының арекетін аделетсіздік деп сыпаттады Бұлақ азаттық. өзгөн шаарында он эки жаштагы кыз зордукталганы айтылууда аймактык кабарчыга белгилүү болгондой окуя жыйырма үчүнчү июль күнү катталган бул окуяны өзгөн райондук прокуратурасы тастыктап он эки жаштагы кызга байланыштуу окуя өзгөн райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине жазы кодексин сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттер менен катталып сотко чейинки өндүрүшкө алынганын билдирди ошондой эле жабырлануучуга карата тиешелүү экспертизалар дайындалган шектүү эки айга убактылуу кармоочу жайга камакка алынып учурда өзгөн райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан тергөө иштери жүрүп жатат булак turmus kg жумгал районунун аймагындагы кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын каракече көмүр кесиминде жети экскаватор отуз хобо унаасы жана үч даана жүктөгүч иштеп жатат мындай билдирүүнү филиалдын жетекчиси марат орозбаев күз кыш мезгилине даярдык боюнча өткөн көчмө жыйында билдирди анын маалыматы боюнча аталган көмүр кесиминде жылдагыдай эле көмүр казуу тазалоо иштери жүрүп жатат көмүр алам деген кардарлар болсо маал малы менен топтоп элге көмүр сатуудабыз бүгүнкү күндө кесимде үч миң тонна көмүр даяр турат андан тышкары бишкек жэбке даяр отуз беш миң тонна көмүрүбүз бар учурда жалпы кенде жүз кызматкер иш алып барып жатат быйылкы жылы төрт жүз элүү тонна көмүрдү алты жүз тоннага жеткирүү максатыбыз бар тоо жардыруу станогун алып тийиштүү иштерди жүргүзүүдөбүз ошондой эле эки даана жаңы экскаваторго тендер жарыялап акча каражатын котор бердик корея өлкөсүнөн келе жатат мындан сырткары он хова унаасына тендер жарыялап бұйрытма бердік. алар бир айдын ичинде келип қалат, деді орозбаев сузак районуна караштуу Қарадария дарыя айыл аймағында өткен өткөн аптада көтөсіз, қиян қаптап, 500-гі жақын тұрақжай жабырқаған жабыркаган милиция кызматкерлери да көмек көрсетті. маалым болгондой жалал облыстық милициясы таравнан чаңыр шайлында жалпы жалпы дан ашық үйгі ар жердам жардам құрол ору тазаланған бул апааттан қағандарға жақындан жардам көрсөтүү максатында жалал абад шаардык милициясынын ошол айылға барып лай басқан короолорун тазалашып ар тараптуу жардамдарын беришти жергілікті тұрғындар милициянын бұл қадамына разычылықтарын билдирип ак баталарын беришти ал эми жалал абад ечкіштер ички иштер башкармалыгынын жетекчиси милициянын полковниги алмаз кубатбеков өз қайсыл кыргызстандын кайсыл жеринде ар бир жаран жалал абад милициясы да кайдыгер қарап турбастыгын милиция кызматкерлери күн түн дебей кызмат кылууга даяр экендигин билдирип өттү деп айтылат маалыматта эске салсақ, кара дарыя айыл аймагында жыйырманчы июль күнү катуу жааган жаандан улам коктоколоттон түшкөн сел суулары эки айылды 500 жүзгө жақын короо жайды каптап отуз гектар егін таласын жууп кетті. кыяндын кесепетинен алты жаштагы кыз каза болду падыша ата мамлекеттик жаратылыш коругунун кире беришине видео камералар орнотулду деп билдирет аймактык кабарчы белгилүү болгондой ага жергиликтүү жашоочулардын малдары көп жоголгондугу себеп болгон аталган коруктун жетекчиси мухтар артыкбаев жакынкы күндөрү күндөн энергия алуучу жабдуулар да орнотуларын кошумчалады негизинен сөз болуп жаткан корук эки бөлүктөн турат биринчиси корголуучу аймак андан кийин коруктун өзгөчө корголуучу аймагы корголуучу аймактын аянтын кашка суу айыл аймагынын жана кербен шаарынын эли жайычээр катары мал жандыгын кармашат бирок акыркы учурда тургундар тарабынан малдарыбыз жоголуп жатат деген кайрылуулар көп түшө баштады ошол себептен биз курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигине кайрылып алар жергиликтүү фонддун эсебинен элүү беш миң сом акча каражатын бөлүп берди ал каражатка көзөмөл камераларын жана корукка кирип бара жаткан эс алуучуларга накталай төлөм үчүн берилүүчү кассалык чек аппаратын сатып алып орноттук камералардын артыкчылыгы аны онлайнда көз салып турууга болот жакынкы аралыкта күндөн энергия алуучу жабдууларды орнотобуз ал үчүн эки жүз он миң сом акча каражаты бөлүнгөн себеби корукка кирип бара жаткан көзөмөл өткөрмө бекетинде бат баттан жарык өчүп тургандыктан камералардын иштөөсүнө тоскоолдук жаралат деди жетекчи артыкбаев булак турмуш кейж